негатив информациядан адам стресске түшүшү мүмкүн. Мисалы, алыска кетпей эле былтыркы жайды эстесек, билесиңерби, соцсеттер эмне болду эле, жалаң ошондой кайгылуу, капалуу маалыматтар менен толо болгондо, ачсаң эле баланча киши бүүнү ооруп калыптыр, баланчасы өлүп калыптыр, больницаларда орун жок экен деген эле маалымат оорубаган адамды дагы бушайман кылат да, ай Кудай сакта, мен ооруп калсам мен эмне кылам деп адам өзүн өзү стресске түшүрүшү мүмкүн да. Негизи биз адам ошондой түзүлгөнбүз да. Бизге деген адреналин жетпейт, бизге экстрим жетпейт да. Ошондуктан коркунучтуу же болбосо кандайдыр бир экстремалдуу нерсени көргөндө биздин организм эндорфинди выделять этет да, чыгара баштайт. Ошо менен биз кандайдыр бир эйфориялык абалда болобуз да. Ошондуктан биз кайра көргүбүз келет. Бирок биз өзүбүздүн балдарыбызды сактап калышыбыз керек да. Баягы ден соолук соматика эле эмес, психологиялык жактан да. Себептен баягы соматика болгондо дарыларды ичсек, биз айыгып кетебиз да. А психологиялык стресске кабылганда бул обязательно сөзсүз түрүндө кандайдыр бир жаман жыйынтыктарга алып келет да, психотравма деп коет. Андан чыгыш татаал болот да, убакыты боюнча да көпкө созулат. Ошондуктан биз балдарыбызды аяп, көп нерседен коргоп калышыбыз керек. Көңүлүн чөкпөш үчүн, көңүл буруп аларга кандайдыр бир жакшы нерсе менен алектендиришибиз керек да. Биз өзүбүз аларга көп эле учурда үлгү болушубуз керек. Мисалы, активдүү образ жизни деп коет, правильный образ жизни деп коет. Кандайдыр бир машыгуу, зарядкалар жасап, аларга үлгү болуп, шаардан сыртка чыгарып, природага алып барып ойнотуп, кандайдыр бир дагы развивающий центрлерге алып барып, спорт менен машыктырып, бизде анын баары тең бар да. Ошондой нерселер менен балдарыбызды биз алаксытышыбыз керек да. Биз баарыбыз ар түрдүүбүз да, биздин психикабыз ар түрдүү. Ошондуктан биз маалыматты да ар түрдүү кабыл алабыз да. Бизде порог чувствительности деп коет. Канчалык адамдык ошол өйдөрөөк болсо, биз ии деп өзүбүздү өзүбүз кармай алабыз да. Кандайдыр бир жакшы нерсе менен алаксытып андара кетебиз. Жумушубузга алек болобуз, же болбосо күнүмкү тиричилик менен алаксытып кетебиз да. А эгерде порог чувствительности өтө ылдый болсо, булар деген тревожно-мнительный адамдар деп коет да. Аларга ошону кылыш өтө татаал болот да. Булар деген баягы кичинекей нерседен чоңду кылып алып эле, ошо менен эле кайра ойлонуп эле, бүттү экен деп эле өзүн өзү чөктүрүп коет да. Окуй эле коюш керек, карабай эле коюш керек. Биз эң биринчиден үй-бүлөбүздү карашыбыз керек. Үй-бүлөдө балдарыбызды карашыбыз керек, жубайыбызды карашыбыз керек, жумуш менен алек болушубуз керек. Кандайдыр бир туура анан керектүү жумуштар менен алектенишибиз керек да. Кызыктуу кинолорду көрүңүз, китептерди окуңуз, сүрөт тартыңыз, курак кураңыз, сайма сайыңыз, өзүңүзгө эмнеңиз шыгыңыз болсо, эмнеге мурун колуңуз жетпей атса, убактыңыз болбой аткан нерсени азыр кылсаңыз болот да, эгерде бош отурсаңыз. Кечке эле соцсеттердин жаман коркунучтуу маалыматтарды окуп эле, көрүп эле, дүйнөдө ушундай болуп атыптыр деп эле маанайыңызды чөктүрбөй.